социалдык аралык бул массалык иш-чаралар жана эл көп чогулган жерден оолак болуп, мүмкүн болушунча үйдөн окуп, үйдө иштөө жана дүкөнгө, дарыканага же ооруканага барганда башкалардан кеминде 1,5 метр алыстыкта болуу. Эмне үчүн? Анткени коронавирус аба жолдору аркылуу жугат. Андыктан социалдык аралык эрежелерин сактоо менен сиз вирустан коргоно аласыз. Бул оору байланыш аркылуу тагырагы адамдар бири-бири менен кол алышып учурашканда дагы жуккандыгын унутпаңыз. Андыктан ар бирибиз бет кап колдонуп, колубузду самын менен бат-бат жууп же антисептикти тынымсыз колдонуп туруу зарыл. Эгер вирусту жуктурган адам сиздин жаныңызда жөтөлүп же чүчкүрсө, инфекциясы бар микротамчылар бейтаптан 1,5-2 метр радиуста жайылат. Бул талаптарды так аткарып, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүңүз.